Бул 1,5 жашар тайды канчага алдың, Улукбай? Же сатылдыбы? Кайратбек оңойчулук менен сынбайт бирок. Эми ушул берет пулду ушака. Ага 2000 гана берет. Канча болду? 91 000 болду. 91 миңге кетти мынакей. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн 3 ноябрь 2021 жыл. Биз Жаңы Ноокат базарына кирген жылкы базарды аралоону баштадык. Ушул жактагы бааларды толугу менен билип, андан соң жакшы сындуу нерселердин телефон номерин калтырабыз. Сиздер сындуу аттарды, сындуу тайлардын, жаш кулундардын ээлеринин телефон номерин калтырабыз. Сиздер сөзсүз түрдө кайрылып көрөсүздөр жаккан болсо. Алдында турган мына ушул аттан баштайын. Ассаламу алейкум, аке. Жашы канчада аттын? Ээси жокпу? Канча деди баасын? 150 миң. 150 миң экен. Орлов. Орлов, а? Так, бою 1,50 тегерек экен, а? Атты мындай жакшы кылып көрсөтөлү. Баасын 150 миң деди. Телефон номер калтырып кое бербейби сиздикин хотя бы? Телефон номер сиздикин калтырып кое бербейби? Айтыңчы. Любой боло берет. Связьга чыкса болду. 501 менен. 0501 менен 63 87 87. 63 87 87 номерине кайрылып көрүңүздөр. Ушул алдыда турган чым кара, эч жеринде агы жок экен, а? Орлов. 150 миң кеми бар экен. Жакса байланышып көрөсүздөр. Алдыбызда мына ушул ат баа болуп атат. Я бунун жашын билбедиңиз э, расыл, а? Алдыбызда мына ат баа болуп атат, туугандар. Жашы канчада экен мунун? Жазгы 2. Жазгы 2. 1,5 жашар экен да. Канча берип атат? 71 миң кылды. 71 миң баа бериптир. 71 миң бердиби? 71 болду. Жакшы баа бериптир. Бул породасы кандай экен? Өзү деле местный. Местный экен, а? Кара байыр. Муну дагы бир жакшы нерселер кирип тур, азыр ээсинен билип көрөйлү. Мына ушул экөө тең жашы кунандар экен, туугандар, 2 жашарлар. Породасы орловскийлер. Азыр мен баасын билип өтөйүн. Баасы канча экен? 170. 170тен экөө тең. Бул 150 миң. Бул дагы орловпу? Бул дагы кунан, а? Мына тору дагы. Жакшы. Мен ээсинин телефон номерин калтырып кетейин, туугандар. Эгер жаккан болсо байланышып көрөсүздөр. Мынаны минип көрдүңүздөрбү? Жок. Бирок жоошту экен, а? Жооштой. Бою 1,50дөн жогору экен. Мынакей казыктарын дагы көрүңүздөр, туяктары дагы жакшы, жебичи жакшы экен. Телефон номерди айтың анда экен. 55 менен. 55 менен 16 16 22 12 22 22 26. 26 16 22 26 номерине байланышка чыгып көрөсүздөр. Мына ушу көк темир көк кунанды көрдүңүздөрбү? Баасы 170 миң кеми бар. Мына тору тай тууралуу сиздерге маалымат берип баштайлы анда. Бунун баасы 150 миң дедиңиз, а? Бул дагы кунан. Минип көрдүңүздөрбү? Минип көрдүңүздөр. Сиздин дагы телефон номериңизди калтырып коелу анда. 79 менен. 0779 менен 14 14 14 14 90 1. 1. Байланышып көрөсүздөр, туугандар. Жаккан болсо Кайрылыңыздар. Мына ушу минги кунан окшойт, а, таксыр? Ооба. Кунан экен, жоош экен да. Жоош, жоош. Сиз дайым эле жоош аттарды алып киресиз, а? Ооба, биз эми. Ошол жогоруда бир атты кое берип коюп эле кармап турган. Ооба, минилген аттар да булар. Тамаша кылып тургансыз. Бунун баасы канча экен эми? Баасы 90 000 деп атам. 90 000 сом экен баары. Ооба. Базар сурадыбы? Сурап атат базар. 73 000 сурады эле, бербедим. 73кө бербедиңизби, а? Ооба. 3 жашар, 40 азыр бышты да азыр. Азыр уже бышты. Бышты болду, ооба. Жазгасы келип атат. Жазгасы болот. Ооба. Жакшы, жоош экен. Ишке салып көрбөдүңүздөрбү? А? Ишке салып көрбөдүңүздөрбү? Ишке жүргөн ат, мал баккан ат, балашка минет да бизде. Жайлоодо балашка тындырбай минген аттар. Жакшы, эмне кылалы, телефон номер калтырайлыбы? Мейли, отурсак. Айтыңызчы. 58 менен. 55 58 менен. 55 59 56. 55 59 56 номерине байланышка чыгыңыздар. Жаккан болсо, сөзсүз кайрылып көрөсүздөр. Мына сараттын, ака, таксыр, сараттын жашы канчада? Быштыбы? Бир башын берип буруңуз гана, көрөлү. Мына пыштыны да көрөлү. Бул дагы бышты. Бул дагы минги жоош экен, а? Ишке салып көрбөдүңүздөрбү? А, иши бар. Баасы канча экен? 80 000 сом экен бар. Бул дагы жакшы айтты бааны. Ээсинин телефон номерин калтырайлы анда. Айтыңызчы телефон номериңизди. 0553 менен 63 60. Булар тополоң кылып телефон номер эсте. 53 менен 63 63 56, 2 63 56 экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Эми мына ушу катарга өтөбүз гана. Һеч ками бар, холос, масъул эмес. Мыналарды канчага алып туркалар, билбейсиздерби? Кайсы, мына сарыны багылтасыздарбы? Сары yigitki ekan. Yo'q, indamasdan torta olmaylik, ha, 71 000. 70 канчага алып тур? 71 deydi. 71ге алды дейт го. Bir o'zlarini ham tortib qo'y. Bunday baho Жок. Bir Жок, tortib qo'y. Экөө тең багылып аткан жерлерди мүмкүн болушунча өзү Aytisham. Кээ бирлери баш тартат да. Чо, чо. Жашы канчада экен мунун, а? Бир аз чоңураак го. Yosh 3 yosh bo'lsa kerak. 3 жаш. Кайсы? Башка темабы? Agar shunday desam, var bir so'm olmayman. Ушулардын ээлери мына тор аттын ээсинен толугураак маалымат алып көрөлүчү кана. Канча деди, ушуну билбедиңиздерби? Ана эгеси ушак болуптур. Так, бул Универсал базары YouTube каналы. Адаш, ассаламу алейкум. Жакшы атты. Меники эмес, меники. А, сизден эмеспи? Канча деди атты? О, херат адам. О, кара. Бирок жакшы нерсе экен, бийик. Бою 1,60тан жогору экен, а? Макул, ээси жок экен. Мындан да бир темир көк кашка. Мунун жашы канчада? Ким? Жазга 2. Жазга 2, а? Канча дедиңер атты, тууган? Атты. Келтасызбы? А, сизденби? Ал мындайраак айдачы анда. Иштер жакшыбы? Биз тартпайт. Сиз кошулбай каласыз да. Тилекке каршы. Бирок атты көрсөтүп коебуз. Баасы кызык да элгечи. Жашы жазга кунан дейби? Жазга кунан. Канча дедиңиз эми? 250. 250 000. Породасы кандай бунун? Орлов. Орлов. Бою да бийик экен, а? Бою да бийик, жоош, минги жакшы нерсе экен. Жакында минип калды. Жакынын айтпайсызбы бир келиштирип? Эми келишебиз да. Келишесиздер. Телефон номерди айтың анда. 0777 менен. 0777 менен. 59. 59. 88 70. 59 89. 88. 88 71 номерине байланышка чыгасыздар. 150. 150. Көрдүңүздөр алдыбызда турганды. Анда мына ооба да, бир нарак бери кайдагы кошко темир көк экен да бул, а көкүрөктөрү, туяктары да өтө келишкен, ден соолугу таза. Таза. Жеби ичиши дыйканчылык экен да сизге. Жок, мен дагы алгам. Алгансыз, жашында алгансыз да. Кулунду да алгам. Кулунду да алгансыз. Мына торат тууралуу маалымат берели эми. Кош, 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 кош. Кош деп, Бакыт. Бээлер аркылуу болуп атат. 70, 70. Бээлерге карап азыр болот. Мына тораттын жашы канчада? Полторашка. Полторашка. О, минги эмеспи? Канча дедиңиз эми баасын? 200 000. Бою 1,60. Максат аз келет. Бою 1,60ка чейин чыгат, а? Ошондо билбейм канча. Баасы 200 000 экен. Мен породасы кандай бунун? Россиядан келген. Россиядан келген. Анда телефон номер калтырайлы. 0773 менен. 11 01 29. 11 01 29 номерине байланышка чыгыңыздар, туугандар. Мына туратты көрдүңүздөрбү? Баасы 200 000, кеми бар экен. Бул ат тууралуу маалымат бердик. Мына ушул ак боз ат турат, туугандар. Бул дагы Канча? Ассалому алейкум. Боз аттын жашы канчада экен? Төрт асы. Канча дедиңиздер? 150 000. Иши улагы бар экен, туугандар. Ээсинин айтымына караганда. Бою канча чыгат? 1,60ка чейин. 1,60ка чейин чыгат. Төрт асы. Баасы 150 000. Мен ээсинин телефон номерин калтырайын анда. Айтыңызчы телефон номерди. Мынакей, көкүрөктөрү да өтө келишкен. 0557 менен. 87. 87 57 86 номерине байланышка чыгып көрүңүздөр. Жакшы ат экен, туугандар. Ак боз ат. Жоошпу? Жебичи жакшы. Жакшы ат экен. Баасы 150 000, кеми бар болду, туугандар. Бунун жашы канчада? 7 жашар. 7 жашар. Баасы канча эле? 150 000, кеми бар. Кандай өнөрлөр бар эми? Улагы, ишиби? А, баары бар, а? Жоош экен, а? Ден соолугу жакшыбы? Баасы 150 000 болду, туугандар. Мен ээсинин телефон номерин калтырып кетейин, ат жаккан болсо байланышып көрөсүздөр. Кана, айтайлычы телефон номерди. Телефон номерди. 05. А, 05 05 03 14. Жакында үйлөнөт экен. Жакында үйлөнөбү, а? Азыр кичине. Баасы 150 000 болду. Бунун күрөң кашка болобу же кандай болот? Жерде кашка, күрөң кашка. Күрөң кашка, жерде кашка, а? Мына ушундай. Анан өзүң үстүдөгү жигит тууралуу маалымат бересиңби, айтчы кана. Үстө жигит улакчы бала экен. Жакында үйлөнөт экен. Үйлөнөт. Ошон үчүн аттар сатып атат. Акча керек. Сен досуң болобу? Жакшы ат экен бирок, а? Аты жакшы. Мындай минип жүргөнгө көп деле кымбат эмес. Көп деле арзан эмес. Арзан эмес, жакшы ат. Канчага чыкты? 85. 85 миңге. Атпай, оңойчулук менен сынбайт бирок. Эми ушул берет пулду ушака. Ага 2000 деле берет. Канча болду? 91 000 болду. 91 000ге кетти мынакей. 91 000ге. Буну канча дедиң, э? Мындан дагы бир кара кашка кирди. Мына каратай кимден экен? Е, сеники? Жашы канчада бунун? 1,5 жашар. Породасы кандай бунун? Ростовдон келген. Ростовдон келген. Баасы канча экен эми, кызык жери? 250 000. Эми биз сиздерге, туугандар, мына ушу тору кашка, күрөң кашка тууралуу маалымат берели. Бунун жашы канчада, тууган? 1 жашар? 1 жашар экен. Жазга кандай, 2 жашар болобу? Жазга 2 жашар болот. Канча дедиңиз эми баасын? 200 000. Бунун породасы кандай экен? Породасы энди орловский дейишади. Орловский, а? Чачышкан. Орловский. Мүмкүн, смешный, аралаштыр, а? Баасы 200 000 кеми бар. Мен телефон номерин калтырайын эми ээсинин. 51 менен. 0551 менен. 20 24 68. 20 24 68 номерине байланышка чыгып көрүңүздөр, туугандар. Сиздерге мына кулундар тууралуу да маалымат берейин эми. Мына ушу кулундар канчадан экен, ака? 60танбы? Же экөө 60пы? Эркекпи булар? Тавро номерлери менен экен бирөөсү. Так. Сениңкиси, досум? Кулундар канчадан экен? Бул тайлар чоңураак экен, а, бираз? Калте тайлар, а? Кечиресиң, а? Биле, каердесиң? Канча булардын баасы? Баасын билбейсиңби? Мында бир байталдар окшойт, а? Үчөө тең байталбы? Канчадан экен булардын баасы? 100 000ден. А, сизденби? Булар быйыл токтогонбу? Боозбу? Богоз. Бооз, а? Канча миңден эми? 100 000. 100 000денби, а? Үчөө тең байтал. Жок, тең байтал. Номер калтырайлы анда? Телефон номер калтырайлыбы? Номерин билбейм мен. Номер. Же өзүңүздө телефон жокпу? Жок мен. Телефон номерди айтып кел. 0707 16 20 44 номерине байланышка чыгасыздар дагы. Арасында мына уйду кошуп кетейин эми. Канчага болду ушул? 55 500. 55 500гө алып турушун. Эми сиздерге байталдарды жакшыраак көрсөтүп кетейин мына. Булар жаңы ачма байталдар экен. Быйыл тууса биринчисин тууат экен, да? Эң жакшы. Мына ушу канча экен, мынакей кулун? Канча? 40 000 сом. 40 000 сом. Сиздикичи, тууган? 50 000 кеми барбы? Канча болду ушу? 25 700гө алып тур мына ушу кулунду. Эркек бургачы? Эркек. Ана. Мына ушу кулундар канчадан экен, ака, тууган баасы? 30 000ден. Султан. Bizlarda bolasi yo'q ekan, bitta sigir olaylik. Озеке кандай? Жакшыбы? Кулундардын баасы канчадан экен, ака, сиздики? 60тан. 20 30дан деген, а. 30дан. Ооба. Мына ушу кулундардын баасы канчадан экен? Сиздики канчадан экен? 30дан деп атабыз. 30 000ден экен булар. Сиздикичи? Бул байтал. 60. А, ургачы да? Ургачы, байтал. А, байтал. Телефон номер калтырайынбы? Айтыңчы. 78 менен 24 24 25 43 номерине байланышка чыгып көрүңүздөр дагы, мына ушу ургаачы байтал издегендер үчүн. Сиздики эркек экөө тең. Эркектер. Булар канчадан экен? Булар 30дан. 30 миңден экен бар. Сиздин дагы телефон номериңизди калтырып коеюн, а? 0770 0770 19 19 05 05 26. 26. Ушул номерге байланышка чыгып көрүңүздөр. Мына Акжал. Акжал. Мына Бурул. Мына Бурул. Жакшы экен. Эркек экөө тең. Кайсы, мынау атпы? 65 миң. Универсал базары. Бүгүнкү жылкы базарды ушу менен аягына чыгарайлы, туугандар. Биз бүгүнкү болуп аткан жерлерди дагы колдон келишинче көрсөтүп өттүк сиздерге. Жогоруда калтырылган телефон номерлерге байланышып көрсөңүздөр болот. Polvon aka. Assalomu alaykum.